Ассаламу алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Насиридин Исанов айылдык аймагынын Чештөбө айылында турабыз. Чештөбөдөн ала ат чыгат экен мелистен. Мына ала атты байкаңыздар, кандай ат болду? Мелистен маалыматты сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Мына атты байкаңыздар. Баягындай бир макал бар эле, азыр кичине унутуп турам, «Ала ат жоголбойт» деп. Ошону улап комментарийге жазып коесуздар, туугандар. Эми мына ала аттын маалыматын, толук мүнөздөмөсүн мелистен сурап өтөбүз. Мелис, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Аттын чоңу мынандай жарк эткени келиптир да, Мелис. Саламат, иштер жакшыбы? Бою бийик, өтө сындуу бир аласы дагы мындай кол деле жасап койгондой го, жаныбар. Байпактары тагысын жаныбарга. Каап койдум баягы жооштук үчүн. Бул эми көкүрөктөрү да жаман жоон го. Мелис, иштер жакшыбы? Эми аттын маалыматын өзүң жеткирип өтчү, жашынан баштайлычы аттын. Жашы жоон ат. 5 жашарга толду. 5 жашар. Бул Жашы 6 айдан бери бир адамына кармалган ат. 6 айдан бери ушул жерде карап, 6 айдан бери бир адам чоңойтуп, мына. 6 айбы же 6 айлыгынан? 6 айлыгынан, кулунунан. 6 айлыгынан, а, кулунунан. Кулунунан чоңоюп, мына ушул жерде чоңоюп, мына кылган ат. Ушу короодо жүрөт. Ооба. Мынакей, короодон чыкты, өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар. Ат 5 жашка толуптур. 6 айлыгынан бери ушул жерде деп айтты. Жылоолору да жакшы экен. Ат туруп калган эмеспи мындай, этине, эмесине караганда? Кичине көргөзүп берели, чаппайбыз бүгүн. Эми бою канча чыгат, Мелис? Боюн ака 1.80ден, 1.76, 1.77 чыгат. 75тен өдө. А. 1.80 десе. Ушундай мына жерге бурсаң, мына төрт туягын тартып коелучу. Төрт туягы таза, эч кемелери жок. Ден соолугу ака, ден соолугу мына жок. Жооп бересиң А. ден соолугуна. Ден соолугуна ака, буту колу мына. Такага туруштарычы? Такасы ян. Тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Ондой. Адамга жакын эле. Эми улагы кандай болду, улагы, Улагы үйрү? Салымда ака, токко түп түз барат. Кайтпайт? Жок, баягындай кылбайт, мына ушундай кылып туруп ака. Кесет. Мынакей, чаткаяктары да өтө квадрат нерсе экен, а, Мелис. Мынакей, атты көрүп, байкап турасыздар, туугандар. Атка кызыккандар номерине байланышасыздар. Буга кличка койгонсуң, Мелис? Ооба, коюлган ака. Кличкасы кандай болду? Аю. Аю? Ооба. Аю кайман атында экен. Мен алапар окшойт депмин. Аю ака кличкасы. Ушул жерден эми наракка кичине бурсаң, соруларын, үстүлөрүн дагы тартайлы. Мына чаткаяктарын дагы көрүп турасыздар. Мынакей, туугандар, өтө аркасынан караганда зебра экен жаныбар. Аркасынан зебра экен, а буягынан дагы бир башкача, бир өзгөчө Бирдей. өзгөчө Аркасы ат чыгат экен, туугандар. Мына көрүп турасыздар. Үйүргө койдуң, койбодуңбу? Ручной эки беге коюлган. Эки бээге коюлган. Ооба. Ондо бир кол, бир тарбия алыптыр. Бир кол. Да. Ака, бул эми бир кол. Бул эми, Мелис, кайтар эми породасы ошондо бул местныйби же келгенби? Бул 6 айлыгында алынган ака. Бул англичан менен чатышкан да. Англичан менен чатышкан. Чатышкан да бул. Таза кара байыр десем болбой калат, чатышкан. Смесь. Смесь. Ооба. Кашкабак, кашкалары да өзүнө жарашкан ат экен. Көкүрөктөрүн дагы. Көкүрөктөрүн дагы мындай бир жакындатып тартып коелучу. Атанан каттык багыла элек бул. Эми туруп калды, эми дагы өзү алган адам багып, мына кылып. Салынгандачы? Салынганда эми ака, мына жылоодо эле ака. Ат жылоодо. Жылоодо. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Кое бересиңби, эмне кыласың? Жок ака, ат туруп калды, жакшына тапшырайын. Жаккан болсо, келип көрсө болот, минип көрсө, мындай жылоолоп. Мындай поворотторун бир көрсөтүп коеюн. Аю дедиң, э? Поворотторун ака. Көрдүңүзбү? Эки жака бирдей экен ордунан. Бирдей. Болду. Зор да тарбиясы. Эми. Аюу деп коюпсуң. Аюу. Аюунун баасын- Кичинесинен коюлган. Кичинесинен коюлганбы? Кичинесинен. Эми аюунун баасын канча коесуң, Мелис? Баасын угайлы. Мен сомго эле айтайын, сиз доллар кылып жазып коюң. Доставка бар жок жерге кылып беребиз. Кудай кааласа. Каерге болсо да кааласа. Аттын ценасын 550 000 сом. 550 000 сом. Ооба. Номерлериңи айтып өтсөң эми. 79 менен. +996 779 менен. 03. 03. 03. 03. 04. 04 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мына аюунун баасы айтылды. Саламатта калыңыздар, туугандар.